Байланыштын астын жаза элекпиз да, потому что карашпы микрофон менен да. Эй, микрофон жок, эме болуп калат экен, болуп калат. Болду. Микрофон алып албадык. Ошол, байке, анан калгандактарын ушул тиги ким деген байке эле жанагы? Боря. Жок, берки уста. А, устабы? Уста. Куба байкеби? Жок. Эмеби, Санябы, Сардарбы? Куба байке экен. Куба байкеби? Куба байкеге бардык да. Ал Куба байке айтып аткан эме деп мага. 2 саат бир күн деп. Отурдук жанындачы. Ал 2-3 күн жүрбөйсүңөрбү дагы дейт да, жок, болду, биз көрдүк уже дедик. Анан десек эле, точно жасай аласыңарбы деп эле калган. Могу бетти биринчи баштаган, могу кичине кыйшак мыйшак болуп калды окшойт. Бир аз нюанстар барбы? Эми сиз карап көрүңүзчү, сиздин көзүңүзгө жакшы көрүнөт да. Жок, а так эме экен, жакшы жасапсыңар. Башында биринчи катарды өзүм эле ургам, андан кийин Вертикальный, горизонтальный шовторун карап кеттиңер да, э? Ооба, аларын карадым. Биягына жеткен уже профи болуп калдык биягына. Жакшы. Кандай, а так в целом кыйналган жоксуңарбы? Жок, нормально. Балдардын деген айтып бергени, тиги уста байкелердин түшүндүрүп бергени жакшы эле жетиштүү. Как раз могу эшикке жеткенде тиги Куба байке чалды да. Момундайынан кетип бараткан, токтот, мындайын ушуну ошол бойдон калтыр, тиягын ал. Бул мындайынан өтүшүң керек, үстү менен айланып түшөсүң дейт. Анан даана момент чалыптыр да. А, эшикке келген да? Эшикке келгенде чалып коет да. А так калганы в целом нормальный эле болду. Ошол көптөр деген ошол эшикке барганда дегенчи, баягы мындайын алып кетет да, анан өйдө жагы келбей калат. Ошо келбей калат деди тиги байке. Ошол да. Келбей калбаш үчүн деген ошол силер мына өйдө чыккан турбайсыңарбы? Ооба. Өйдө чыкпаганда ошол келбей калмак. А так жеңил эле болду. Жеңил эле Келинчегим болду. экөөбүз эле урдук. Экөөңөр урдуңарбы? Тиги кесип берип атты астынан, мен үстүнөн клей чылап алып элечи. Бирок мындай анан моуну мен клей тарткан жокмун. Эме, пенопласт сыртына, э? Пенопласт. Ооба. Пенопластты жана темир тарак менен эле тарап туруп, шыпырдым дагы эле, бетонан эле тиги немеден жана Грунтовка. Грунтовкачы? А, жок, Грунтовка. Грунтовка эле бердим. Ошонун үстүнөн эле урдум. Жакшы. Ошо менен эле калды да, анан билбейм, бул качан түшүп калат. Тияктан болбойт дешти, жакшы эле айтышты. Уголокторду чаптадым Эмне, бирок. түшпөйт. Себеп дегенде, баягы күнү Бакыт экөөбүз бардык. Мындан бери 4-5 жыл мурун кылган объектиси бар Бишкектечи. Ошол пенопласт кылып туруп эле, үйдүн сырты эски там болчу да. Пенопласт кылып туруп, ошо пенопластка чаптап койгонбуз. Күнү күнүкү ошол боюнча эле. Просто деген жанакыл деген баягы пенопласттын деген кошулган жерлери бар го. Ошол жерлеринде баягы армировка, сетка жок болсо, ошол жерден трещина бериши ыктымал да. Ыктымал, вероятность бар да.